ондогон жылдық эмгек тажрыйбасы бар акушер гинеколог медицина илимдеринин кандидаты елизавета канга көрүнгөнү баргандардын дээрлик бардығы аялдар аялдар гана үй бүлөнү пландоонун контрацептивалык каражаттарды колдонуунун жолдорун издеп андан кеңеш сурашат орто жаштагы эркектер жубайларын коштоп коопсуз жыныстык катнаш жыныстык жол менен жугуучу инфекцияларды талкуулаган учур жокко эсе бирок дарыгер акыркы учурда контрацепция маселесине кызыккан жаш жигиттер да көбөйгөнүн айтып кубанууда есть хорошая тенденция что я наблюдаю что это все больше молодые люди акыркы мезгилде мага кеңешүүгө жаш жуптар көп келүүдө бул өтө жакшы тенденция алар мага негизинен контрацептивдик каражаттарды туура колдонуу коопсуз жыныстык катнаш контрацепциянын түрлөрү тууралуу суроолорду чогуу беришет бул теманы чогуу талкуулашат мен эми гинекологмун да мага негизи орто жаштагы аялдар өздөрү жалгыз эле келишет орто муундагы эркектер үй бүлөнү пландоо коопсуз катнашка кызыкпагандай элес калтырат бактыга жараша жаштарыбыз билимдүү болуп алар улам жаңы маалыматты алып жатат мындай түгөйлөр менен иштөө алардын ден соолугуна кам көрүү да биз үчүн жагымдуу в парах и вместе на приеме мы с ними обсуждаем что и как анткени менен кыргызстанда кош бойлуулуктун алдын алуунун эң эле жайылган түрү аборт болуп калууда башкача айтканда бойнан алдыруулардын расмий статистикасы азайбай келет бейрасмий эсепте канча аял кош бойлуулукту аборт менен бүтүргөнү белгисиз маселен эки миң он сегизинчи жылы расмий каттоого алынган аборттун саны он тогуз миң бир жүз жетимиш алты болсо эки миң он тогузунчу жылы жыйырма миң бир жүз жетимиш эки аял боюнан алдырган мунун арасында төрөгөнгө ден соолугунда кыйынчылыктар жол бербегендер да бар борбор азияда жашы жыйырмага чыга элек кыздардын он үч проценти гана контрацептивалык каражат жаттды колдонот он сегизге чыкпай боюнда болуп калуунун себептери кандай бул суроого тукум саламаттык боюнча альянстын өкүлү аида маатказиева мындайча жооп берди статистика бүгүнкү күндө несовершенная адекваттык эмес анткени деген биз деген масс медиа кандай мындай ысык горячий жазса ошолорду деле санап коюп атабыз да допустим жылына азыр например жылына сли мындай карасак азыр мурда эки үч жыл мурда эки максимум үч эле случай болсо азыркы күндө даже кварталына уже беш алтыдан ар бир региондон как минимум үч төрт кыз ушундай эмелерге кезигип атат да случайларгачы бул деген несовершенная статистика анткени деген биз мындай билген статистика а билбегендер көп да который айтпай коет мына например изнасилованный кыздар уялып тиги туугандарыммен билбесин башкалар укпасын деп эле унчукпай эле барып бойдон алдырып койгон учурлар бар да улуттук статистика комитетинин маалыматы боюнча эки миң жыйырманчы жылы жашы жыйырмага чыга элек тогуз жүз отуз төрт кыз боюнан алдырган жыныстык катнашта тазалыкты жана коопсуздукту сактобоо бойго бүткөндөн тышкары жугуштуу инфекциялык ооруларга да анын ичинде вич инфекциясына да жол ачат аида матказиева акыркы үч жылда вич инфекциясынын жугуу жолу кескин өзгөрүп кыргызстанда бул айыккыс оорунун жетимиш проценти жыныстык катнаш аркылуу жугуп жатканын белгилеп өспүрүмдөр арасында жыныстык катнашка байланыштуу маалыматтын жоктугунан да бир топ көйгөйлөр жаралып жатканын айтууда мындай сабак атайын сабак жок да напримерчи мындай кош бойлуулукка даярлооэрте эртелик турмушка чыгуу бул эмне турмушка чыккандан кийин кандай эмелер болот көйгөйлөр жаралат негизи анан кыз киши ал эмелерге даярбы даяр эмеспи ал жөнүндө деген мектептен такыр сабак өтүлбөйт да билбестиктин айынан дагы ушундай кош бойлуулуктар е эрте жетиле элек даже өспүрүмдөрдө ушундай кош бойлуулуктар эме болот да кездешет плюс сексуалдык насилие боюнча эгерде ошол анализдесек кош бойлуулуктучу эрте обоюдный согласие менен барган кош бойлуулуктар эмес бул же туугандары же аталар ошол эле отчимдери же двоюродный туугандарнын кесепетинен мындай эми как сексуалдык катнаш болуп калган да ал жерде да презерватив колдонбогондуктун кесепетинен ушундай кош бойлуулукка алар туш келишет кыргызстанда аярлуу катмардын үй бүлөлүк пландоосун ар бир райондогу айылдагы жана шаардагы бейтапканалар үй бүлөлүк дарыгерлер тобу көзөмөлгө алышы керек эки жылдан бери өлкөгө чет элдик донорлордон акысыз келген презервативтерді таркатуу токтогон башкача айтканда эл аралык уюмдар кыргызстандын калкы эми тукум саламаттығына саламаттыгына өзү кам көрө ала турган деңгээлге жетти деген тыянак чыгарган анткени менен жылына бюджеттен атайын қаражат бөлүнүп контрацепциялык қаражаттарды сатып ала албаган аялдарга бекер жатынга коюлуучу спираль бойго бүтүрбөөчү ийнелер сайылып турат бул үчүн саламаттықты сактоо жана социалдык өнүгүү министрлиги 2021 жылы 5 миллион эки жүз миң сом бөлүнгөнүн кабарлады ал эми зордуктоого учурап же болбосо капилет жыныстык катнашка барып калган учурда атайын шашылыш контрацептива деп аталган таблеткалар да дарыканаларда сатылат акушер гинеколог гидеон рихтер компаниясынын кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн жетекчиси алтынбек орозалиев мындай таблетка дарыларды мамлекеттик бейтапканалардан да тапса болоорун айтып аларды кайсы маалда колдоноорун айтып берди муну жанагындай шашылыш түрдө контрацепция деп аталат бул жанагындай презерватив унутулуп калып туура эмес колдонулуп же презерватив жыртылып кетип же жанагындай зордуктоого туш келген кыз келиндер болсо ушу боюнда болбош үчүн керектелүүчү каражат да бул муну колдонучу кезде мурун биринчи дарыгер менен кеңеш сураш керек кеңеш алыш керек да адистердин айтымында айрыкча айыл жерлеринде контрацепциялык каражаттар тууралуу кеңири маалымат алуу анын түрлөрүнө карай аялдын жеке саламаттыгына жараша тандап берүү деген саламаттык үчүн өтө маанилүү маселелер талкууланбай ишке ашпаган бойдон турат ушундан улам жылына эки жолу төрөгөндөр же төрөт учурунда кан кетип калуу төрөттөн кийин аялдын ден соолугу катуу жабыркоо эне өлүмдөрү катталууда айрыкча эне өлүмү эки миң жыйырманчы жылы өтө жогорку көрсөткүчкө жетип ар бир жүз миң кош бойлуу аялдын отуз алты процентин түзгөн контрацепция үй бүлөнү пландоо жаатында иш алып барган активисттер кыргыз тилиндеги маалыматтын аздыгы да абалды жөнгө салууда чоң тоскоолдук экенин белгилешет жаштар арасында үй бүлөнү пландоо жаатында иш алып барган активист улукбек батыргалиев маалымат жетиштүү болмоюн абал өзгөрбөйт деген ойдо негизинен эле мындай жашоо турмушта жалпак тилде бул каражаттарды сүйлөбөгөндүктөн қаралағандықтан колдонбогондуктан бул дагы мындай бир көйгөй жаратат да анткени ушуга дагы көнүш керек да бул жөнүндө айтканга мына өзүңүздөр деле мындай контрацептив дегенди мындай көбү айта албайт э жөн эле өзүнүн сөзү менен анан презерватив дегенди дагы мисалы айта албайт ошолор мындай көбүрөөк мындай кыргыз тилге которулса дагы жеңилирээк жалпак тилде болуп анан ошону мындай көбүрөөк адам колдонсо мисалы ошол эле врач болобу ошол эле биздин тренерлер болобу ошону элдин арасында жайылтсак болот да экинчиден бул башкалардай сыяктуу эле элдин кызыгуусу жок да жок анткени билими жок жыныстык жетиүү боюнча жана жыныс биз сексуалдык сабаттуулук деп атпайбызбы ошо тууралуу билими жоктугунан каражаттарды эмне үчүн колдонуш керек экен кандай каражаттар бар кантип колдонуш керек ошолор такыр билишпейт кыргызстанда үй бүлөнү пландоо альянсынын маалыматына караганда эки миң он сегизинчи жылы он үч жаштан он жети жашка чейинки беш жүз элүү төрт кыз эки миң он бешинчи жылы миң алтымыш өспүрүм кыз төрөдү эки миң он жетинчи жылы балдар үйүнө эки жүз он бала ташталган балдар арасында төрөт жашын көзөмөлдөө да дээрлик каралган эмес эне өлүмүнүн көпчүлүгү социалдык аяр катмарда ички жана тышкы мигранттар арасында жакыр үй бүлөдөгү жумушу жок аялдар арасында көп катталарын адистер айтышат төрөт маалында каза болгон аялдардын токсон проценттен ашууну туруктуу иштеген жери жок же болбосо миграцияда жүргөндөр экени эсептелген контрацепция бул күтүүсүз кош бойлуулуктун алдын алуучу каражаттар жана ыкмалар жеке эле бойго бүтүп калуудан коргобой жыныстык саламаттыкты да сактап келечекте дени сак баланы төрөөгө жардам берет заманбап түшүнүк боюнча контрацептивалар жыныстык жол аркылуу жугуучу оорулардын да алдын алат кадырман угарман сиз сергек жашоо түрмөгүн уктуңуз аны мен бактыгүл чыныбаева алып бардым оорубаңыз